Голый туруп алган дарап өтөбү дейт. Өтөт, бирок нежелательно, адепсиздик да. Өтө берет дарык катары, бирок адепсиздик. А аракты шарап деппи? О, атканага барып туруп, эшектин тезегин алып туруп, торт деп жесе кандай болот? Я болбойт да. Атын өзгөртсөңүз да, ошо да баары бир. Орозодо аялы менен кошулса болобу дейт. Болот. Илгери болчу эмес экен, исламдын башында кыйын болчу экен да, анан кийин боло турган болуп калган, Куранда өкүм келген, эми кошула бергиле деген. Ошон үчүн ооз ачылгандан, шамдан кийин, шамдын азанынан баштап багымдаттын азанына чейин боло берет.